心脚下生风，龙飞燕凤绕柱，麒麟望苍穹。那大雾点儿红柴门，让我放逐穿越了时空。四合院里雕花窗，带回了儿时的梦。绿柳垂白蛐蛐儿叫，海棠花儿红，海棠花儿红，海棠花儿红。汉与青蛙护城河，抬眼看风致。我在那牌楼前，感受祖先的光荣。我属龙，站在这龙的京城。我属龙，站在这龙的京城。脚下时时传来的轰鸣，岁月这阵阵传来的热浪，它撞击着我的心，它撞击着我的心啊，它震颤着我的心。 Кооздолгон эки эшиктин түркөгүнүн алдына даярдалган бетон курулуп иштелет экен. Ушундай болбогондо Бекемжан ылайыктуу болот. Бирок үстүнкү жагындагы жылдызчасы дарактан жасалат экен. Семент менен даракты улаштыруу бул кол байлай турган жумуш. Жакшы улабаса бекем болбойт. Дагы бетондун үстүнө ою салуу үчүн салттуу боектордон пайдалансак, бир нече жыл болбой жатып өң өзгөрүп кетет. Ушундай бир кыйын жумуштун жазга туура келгенин көрбөйсүңбү? Сыр оңой менен кетпейт. Ошону айтпайсызбы? Убакыт кичине кечең десе, курулуш убагы жоголот го. Туура айтасың. Эй, устат, ошондо башка амалы калбаганбы? Тереңирээк ойлонуп көрөйүн. Айтмакчы, дагы бир амал бар. Үйгө барып атаң менен жакшылап сүйлөшүп, ал кишиден кеңеш алып көрбөйсүңбү? Атамдан акыл сурайынбы? Сөзсүз сурашың керек. Эй, устат, атамды ошондой мыкты деп ойлойсузбу? Ал кишинин колунан баары келеби? Мен буга ишенбеймин. Ишенбейсиңби? Атаң менен ошончо жыл бирге турмуш кечиргенде ал кишинин өнөрүн канчалык экенин билбейсиңби? Чынында кыйын экенсиң. Ойбой, ал кездеги байыркы курулушка таптакыр да кызыкпаймын. Азыр башкача. Болду, бош сөздү коюп, үйгө барып атаңдын көңүлүн тап. Кайдан билесиң? Атаң кубанып кетип, сага башкача көз караш кылат. Ата, убагында эле келдим го. Эмне карайсыз? Даратка отура албадым. Бул эмне дегениңиз? Ошондо жөн эле кирип чыктыңызбы? Отура алган болсом ичим бошоп калат эле. Сага айтып коеюн. Эртең Дарат челегинин көзүн чоңойтуп, чуңкур казып, 10 жылдан бери көнүп калыпмын. Отура албаган өзүңүз челектен көргөнүңүз эмнеңиз? Мурун мындай эмес эле. Чекичеге чыккандан бери ушундай болуп калды. Болду. Сиздики жөн. Баарына мен күнөөлүмүн. Эртең баарын отура турганда алмаштырып берейин. Макулбу? Күтүңүз. Отуруңуз. Ата, шылдың кылганым эмес. Даратка да түзө отура албасаңыз, эмнеге чамаңыз келет? Дагы сөз уккун келип турабы? Я. Ата, сизге бир ишти айтайын. Өкүл атам менен устатым мага, мындан кийин кандай кыйынчылыкка жолуксаң, атаңдан акыл сура деди. Мыңдыр. Кабатыр болбо. Менден акыл сураба. Чамам калбады. Туура айтасыз. Сиз чынында кыйынсыз. Малкилдеп отурган түрүңүз бул. Мурункуну айтпай эле коелу. Ачеке эшик салуу жумушун айтаар болсок. Ата,
ушундай эшикти салып көрдүңүз беле? Сөзүн карап кой. Ата айтпайсызбы? Кооздолгон эшик салып көрдүңүз беле? Ошону да жумуштеп турасыңбы? Я. Ата, негизи мени шылдыңдап турган жоксузбу? Атаандашканым эмес. Бул кесип менен иштегендердин баарына маалим. Мына мунун болгону кураштыруу жумуш. Угушумча, көптөгөн ачакей эшиктин даңкы бар экен. Сиздин сөзүңүзчө болгондо, бул түк көтөргүч жумуш экен. Ошондо кандайча белгилүү болот? Айтпаймын. Болуптур. Сурабай эле коеюн. Демек мага бир жумушту айтып берсеңиз болобу? Эгер ачакейлүү эшик жөнүндө анализ жүргүзгүм келсе, кайсы ачакейлүү эшикти көрсөм болот? Ачакейлүү эшик жөнүндө анализ жүргүзөсүңбү? Тамашаңды койсоң кантет. Куруучулуктун өзүн түзүгү үйрөнбөй туруп, анализдегенди эмне кыласың? Мына мунун баштагыч мектептин окуучусунан жогорку мектеп окуймун деген маани менен бирдей. Мындай тамашаңды ташта. Сиз барго. Кызганып отура бериңиз. Болду, сурабаймын. Ачакейлүү эшикке баш катырганын карап кой. Ата, көрдүңүзбү муну? Нагыз жуушандын алабукасы. Баарын өзүм бышырыптым. Даамын татып көрүңүз. Ата, ачакейлүү эшик жайылууну аздап түшүнгөнүгө ээ болгондой болдум. Бейжиңде Юан падышалык замандан баштап ачакейлүү эшик салынып турго. Ал кезде 50 көчөгө бөлүнөт экен. Кийин 1000. Чин падышалыктары заманында 36 көчөгө өзгөрүптүр. Ар көчөдө бирден ачакейлүү эшик жазалыптыр. Анын үстүнө көптөгөн ачакейлүү эшик бир адамды, болбосо бир ишти эске түшүрүү үчүн салынат экен. Мына мындай бир сөз бар эмеспи? Бейжиңдин жагдайына кабар тапкың келсе, башканы коюп Бейжиңдин көчөлөрүн, төрткүл короосу менен ачакейлүү эшигин көрсө гана болгону. Ата, дагы биле турган кезинде Бейжиңде таанымалуу ачакейлүү эшиктин өзүнөн 300 даана ашыгы бар экен. Эң өкүнүчтүүсү азыр негизинен жок, саналуу гана калыптыр. Ата, ойлоңузчу. Шагын алаң менен кайнаган базарда жаңыдан ачакейлүү эшик салсак, курулуш комитетин башынан сөзү менен айтканда, бул ушул замандагы курулушка Бейжиңдин салттуу маданиятын киргизгендик болот. Мунун абдан жакшы иш экен. Ушундай деп карасаңыз болду. Ата, бирок бул курулушта салуу өтө кыйын экен. Ойлоңузчу, эшиктин асты цемент. Үстүндө дарак өсүп турбайбы? Экөөнү улаштыруунун өзү бир маселе. Ата, мага китепти да бердиңиз. Кол күчүн берсеңиз эмне болот? Сиз өтө кекчилсиз. Билесизби? Сизге чынымды айтайын. Алар ачакейлүү эшикти бир казанда тулгалык курулуш менен бирге бүтүрүүнү талап кылып турат. Устат да ушул иштин амалын таба албай жүрөт. Бул жолу чынында кургандай болдук. Тамак ичели. Анан китеп бөлмөгө бар. Эмне зайбыз? Бар дегенден барсаң болот да. Тамагыңды ич.
Ата муну сенде? Ачакейлүү эшикти анализдеп салмакчы элең го. Бүгүндөн баштап 3 күн сыртка чыкпай ачакейлүү эшик саласың. Бул жерде 3 күн отурамбы? Ошондо куужугаштын сабагынан ачакейлүү эшик кураштыр демексизби? Иштегин келбесе мейли. Ата. Иштейин. Эмнеге иштебейт экенмин? Ошентсе да билбеймин го. Курамак чакмакчыга кураганды билесиңби? Мунун долбоору. Ушуга карап кураштыр. Курама чакмакча курганга окшойт экен го. Ага макулмун. Оюн эмес го. Ата ушунчалык кыйын болгонбу? Абдан кыйын экен го. Бул долбоорду түшүнө албасам да кандай кураймын? Кура. Мыңдыр. Менин жардама ээ болгон келсе, мунамны жакшылап кураштырып чык. Азыр сага айтып турганым чоң түзүлүш. Жаздыкчасын айтпадым. Сен муну жасай албасаң, башкасын тек койгон. Макул. Карап туруңуз. Муну көз ирмебей кураштырып чыкпасам? Мунун өзөгү, үстүңкү өзөктүн башы. Муну 4 жагы дөңгөлөгү бастыргыч. Мунун астында жаздыкча бар. Жаздыкчанын астында чоң үйдүн астыңкы жагы менен кичине үй бар. Ушундай орнотулат. Бул жер ушундай уламак болду го. Болду. Эми түшүндүм ата. Geç болуп кетти. Эс алып, эртең кураштыр. Ата, көрдүңүзбү? Сиз үйрөткөндөн кийин уйкум ачылып кетти. Ата, көрдүңүзбү? Кураштырып бүтүпсүң го. Ата, эми жакшылап кооздоп сырдасак болобу? Сырдаганга ашыкпа. Таң атып кетти, эс ал. Ата, токтоңузчу. Жакшылап караңызчы. Кандай кураштырыптырмын? Ата, чынымды айтсам, түзүлүшүн кураштырууну түшүнгөндөй болдум. Бирок жаздыкчасын жасоо жумушун толук биле албадым. Ата, эми мага жаздыкчанын ичиндеги жумуштарды үйрөтүп койбойсузбу? Жаздыкчанын ичиндеги жумуштар оңой эмес. Канча кыйын болгон сайын ошончолук көз каранды болуп турамын. Миңдир, сен эле өзүң кураштырдыңбы? Ишенбейсизби? Ишене албай турам. Ишенбейсиз да, өзүм кураштырдым. Билдиңизби? Үйдө оомалап 3 күн отуруп, кайра бузуп атып араң кураштырдым. Бирок чынымды айтсам, устат, мага кыйын болгону бул жаздыкчасы болду. Азыркыга чейин айткандай түшүнө албадым. Бирок ачакейлүү эшикти салуунун кыры менен сырын түшүнгөндөй болдум. Сен бок мурун аяк астың кандайча укмуштуу болуп кетти экен десем, негизи атаң үйрөткөн окшойт. Эми көңүлүм өзүнө түштү.
Убаң башкаруучу. Убакыт өтө тыгыз. Материал керери менен ача кейлүү эшикти салуу жумушун башташыбыз керек. Курулуш чечүүнүн утумдуу амалын таап, курулуштун сапатына кепилдик кылуу менен бирге курулуштун темпине да кепилдик беришибиз керек. Шашылбагыла. Биринчиден мына муну көргүлө. Мына муну карагыла. Мен бир нече түрдүү чечүү ыңгайын таптым. Болобу жокпу баамдап көргүлө. Бетон тирөө менен аркалыгындагы бул жаздыкчасы менен дарак түзүмүн улаштыруу жумушун мындай бүтүрсөк кандай? Абалы болоту 4 кырлуу материал иретинде пайдалансак, айтмакчы. Менин айтып турган 4 кырлуу материалдын эмне экенин билесиңерби? Алгай жеринде. Ошондо мени сынап турасың. Бул ошол эмеспи? Мына, муну. Устат. Мага устат болгонуңуз тегин эмес экен. Чын эле билет экенсиз го? Эми туура. Тактайдын астындагы таштан жасалган чагын тирөөшкө шайкештүү металдан материалды иштетели. Мындай болгондо аларды бириктирип данакелленгенге болот. Жаздыкчанын үстүнкү жагын болот чыбык туташтыргыч иштетип, жаздыкчанын ортосунан төмөнгө каратып кырлуу тирөөгө чейин улайбыз. Менимче ушундай иштетсек өтө бекем болот. Башкаруучу, чынында кыйын экенсиз. Айтпадым беле. Жакшылап ой жүгүртүп анализ жүргүзсөк, амал табылат деп. Сөзүмдү айтайын. Сементке калорид түшүрүп, сүрөт тартууга келсек, буга амал табылды. Угушумча хан доорундагы курулушун салууда дал ушундай кыйынчылыкка жолугуптур. Бул маселени бир нече бай бакча курулуш адистери чечиптир. Чыныгы адис ошол баягы. Айтмакчы дарак менен сементтин айкашуу даражасы жана химиялык реакция жагдайын окшобогонуна карай алар жаңыча бир ыкма таап чыгыптыр. Негизинен ушундай болуш керек. Тилим да келбейт экен. Эй, мен да ушуну айтайын деп турган элем. Бул кабарды мен да уктум. Анын үстүнө мындай ыкманы кайдан билүүгө болот турганын да билип алдым. Абдан жакшы болду. Бул маселе негизинен чечилди. Дагы бир кыйын жумуш турат. Калорид салуу жумуш жаздын биринчи ысыгына туура келет сыяктуу. Сыр оңой кургай койбойт. Кантсе да мунун чарасы жеңил. Менимче бир жылуу калкыма жасайлы. Ичине бир нече желдеткич орнотсок, жашыл көк сырды жалтырак кылып теңдесек, сырдаганда желдеткич орнотсок, ушундай жасасак боектун өңү өчпөйт. Жылтырак жалатканда да ушундай жасайбыз. Сыртта болсо да үстүнө бир кабат жылтырак май жапсак, баардык жумуш бүткөн болот. Айткылачы. Кана менин бул амалым жарайбы? Эмнеге жарабайт? Утумдуу ыкма экен. Башкаруучу, мурун сизди толук түшүнчү эмес экенмин. Бүгүн тектүү атанын урпагы экениңизге көзүм жеткендей болду. Ашыра мактадың. Көпчүлүк бул ыкманы жарайт деп кабылдасаңар, анда эмесе жумушка киришели. Баштайлы. Баштайлы. Анда ушундай болду. Эй, устат, бүгүн кандай болду? Сөздү жик-жиги менен таштап, баарын бүтүрүп таштадым. Меңдөр, айтып айтпай сен чынында кыйын экенсиң. Жарайт, атаңдын көрсөткөн жолун өз оюң кылып айтып бердиң. Эй, эгер ошол кезде сырды кандай теңейт, жылтырак кагазды кандай чаптайт деп сураган болсо, оозуң калп болот эле. Мындай чыгар, Айбай, туура айтасыз. Устат, кандай болгон күндө да атамдын үйрөткөн адисин калп айтып берүүмдөн өзү оңой болгон жок. Кудай сактасын. Китепке жазып алып, үйдө жарым күн жаттым го. Аның рас. Анын үстүнө устат, атамдын ишенимине ээ болуу үчүн үйдө 3 күн курулуш үлгүсүн кураштырдым. Анын үстүнө башкаруучу болгон менин шериктештикте өз беделим жок эле. Бүгүн өзүмдү көрсөтүп койбосом да болбойт. Ушуларды ойлоп, сени уят кылгым келген жок. Уктап калган тура. Телевизорду өчүрүп койбоптур.
Saat kança oldu? 11 emi oldu. Ali yerde. 11 bolup ketti be. Bolboso barıp es ala beriңiz. Gözüm ilinip ketiptir. Düşümde sürettүү duvalды buzup жаткан экенсиң. Ey, haligi sürettүү duvalды sen buzdurdun bu? Ооба. Ата үйүбүздү бузуп таштады. Сүрөттүү дубалды бузбасак да болбойт. Анын үстүнө сүрөттүү дубалды апам мага берген болсо, сиз да макул болгон элеңиз го. Ошол кезде макул болбошум керек эле. Сүрөттүү дубалды сактап койдуңбу? Сактап койдум. Алдыңкы жолу өзүңүзгө шериктештиктин кампасында сакталуу турат деген элем го. Сатып жиберген жоксуңбу? Акчадан тарыгып отурганым жок. Эмнеге сатат экенмин? Ата, убакыт таап даракчылык жөнүндө айтып берсеңиз кантет? Мен бир чечимге келдим. Эми дарак түзүмгө катыштуу жумуштар жөнүндө анализ жүргүзөмүн. 3 жыл ичинде сиз сыяктуу мыкты адис болуп чыгамын. Жок дегенде байыркы курулуштун кыры менен сырын толук билишим керек. Дагы сүйлөбөй калдыңыз го. Ишенбей турганыңызды билемин. Мени төмөн санабаңыз. Ата, алдыңкы жолу үйрөткөнүңүздөрдү шериктештикке айтып берген элем. Алардын баары колдошту. Менин айтканым боюнча салмак болду. Ата, бул жумуш бүткөн соң сизди атайын ээрчитип барып көрсөтөйүн. Кандай дейсиз? Анда эшикти көрсөткөндө эмнеси бар? Ойбой, бул эшик менин жетекчилигимде салынып жатат. Башка курулуштар менен окшобойт. Убагы келгенде мени мактай турган болосуз негизи. Ошондо менин мактоомду күтүп тургандайсың. Туура айтасыз, ата. Чынымды айтсам, сиз ден соолугуңузга көбүрөөк көңүл бөлүңүз. Негизи оор үй көрбөңүз. Шериктештигибиз үчүн болсо да аман жүрүшүңүз керек. Мени какшыктап атасыңбы? Андай эмес. Айтмакчы болгонум, сиз чынында мышык аёсуз. Асыл адамсыз. Кыйынсыз. Эми билдиңби?
бауысы қайтып келді. Акырыныраак же, какап калба. Дагы бир чынын салып берейинби? Ата, мага бериңиз. Балам. Экөөбүз бүгүнкүдөй бирге отуруп арак ичип көргөнүбүз жок. Мен жазыктуумун. Атамдын колунда эр жеттиң. Ата, бул. Эч нерсе болбойт. Кана, ичели. Балам, башкалар сени түшүнбөйт. Менин балам болгондуктан мага баары маалым. Атаңдын тарбиясы текке кеткен жок. Сен жакшы баласың. Ошончо жылдан бери тыным албай жапалуу кызмат кылдың. Эмне үчүн билемин. Сен атаңдын калган өнөрдү Бейжин шаарында улантып атаңдын күткөн үмүтүн чыгууну ойлондуң. Чынын айтаар болсок, сен агаңдан алда кайда күчтүүсүң. Балам, бир нече жылдан бери болбогон куулукту бастың. Баарыбыз байыркы курулуш менен эмгектенебиз. Үй салуу үчүн түбүнү бекем кылуу керек. Адам болуу да ошол сыяктуу. Кадамды бекем баспасаң болбойт. Ушундай балам. Өзүңдү билбей калдың. Атам айткандай, суудан ак, сүттөн таза бол демекмин. Бүгүн мен да сага бир ооз акылымды айтайын. Адамдын ниети түз болсо, иштеген иши да оңунан жылат. Келечегиң алдыда. Кышлап ойлонуп көр. Ата, сизге окшойт.
Башкаруучу. Мына ушул айдагы казына графиги. Башкаруучу, жарнагерлер отурум убагында асылбады. Акыры кайтып келдиңиз. Убактысын белгилеңиз. Агам кайда? Жумуш ордун өткөзүү менен жүрөт. 1 жылдан бери агаңыз кеңседе отурбастан курулушта көп жүрдү. Бул ишти агам келгенден кийин бирдеме дейли. Ага, мен бир чечимге келдим. Башкаруучулуктун милдетин сиз улантып аткарыңыз, мен жардамчы болоюн. Тамашалап турасыңбы? Тамаша эмес ага. Билесизби? Түрмөдөгү кезимде бул ишти көп ойлондум. Сизден кечирим сураймын. Кечириңиз ага. Өзүңүз да көрдүңүз. Шериктешти өз колум менен курута жаздадым. 1 жылдан ашкан убакыттан бери менден артык иштедиңиз. Анын үстүндө апамдын айтуусунча атамдан жыгач өнөрчүлүктү үйрөнүп жүргөн экенсиз. Ага, ушундай болсун. Макул деңизчи, а? Сүргү. Эсимде калышынча өткөн жылы сен мага начарлыгыңнан шериктештикти өткөзүп алууга батылдык кыла албадың деген элең. Эми кезек мага келди. Сен негизи начар экенсиң. А? Салган тамың урап калбадыбы? Болуптур, ушундай болгон экен. Мен өз жумушумду жазайын, сен билгениңди кыл. Ага. Бул эмне кылганың? Айткана. Шериктештиктин башкаруучусу болосуңбу, жокпу? Сиз кандай кылган болсоңуз болоюн. А? Ата, сүргү бир аздан кийин көргөндөн кийин тибиренип кетпеңиздер. Мага башканын кажети жок. Бул чалдын бир ооз мактоосун уксам болду. Сиздерге мендей бир нандын жарымын шериктештиктин ишин тууралатпаганын бир көрсөтүп коеюн. Ата, угуп атасызбы? Сүргү келди эле, мени четке калтырдыңызбы? Эмне айтсам да бекер. Ушундайбы? Андай эмес. Бизге өзүң салган курулушту көрсөтмөкчү элең го. Жакшылап бир көрөйүн. Алдыга караңыз. Ата, караңызчы. Байкаңыз. Абайлаңыз. Кана? Ага. Үйүбүздөгү сүрөттүү дубал кандайча бул жерге орнотулган? Иштин жайы мындай. Алиги убаң кожоюн 400 000 уянга сатып алмакчы болгондо сатпай койдум. Иште ал бул нерсени сактоого ылайык эмес деп ойлодум. Үй бузуулаардан мурун бул райондогулар мени издеп сүрөттүү дубалды тартуу кылсаң дейт. Негизи бул нерсени апам мага калтырган. Атадан калган асыл өнөрүбүздүн күбөсү. Буну жалпы журтка көрсөтүү саткандан алдана кайда жакшы деп ойлодум. Көпкө тартуу кылдым. Ата, ушундай жасаганым туура болуп турбу? Туура болгон экен. Мага эмнерди айтпадың? Сизди күтпөгөндөй кубантып, сизден мактоо уккум келди. Мактайманбы? Сени кандай мактайын? Мындай кыйын ишти менден эмнеге сурабайсың? Бул сүрөттүү дубалды мамлекетке тартуу кылган болсоң да, мен ортого чыгышым керек эле го. Бардык мактоого ээ болдуңбу? Бул Ата, бул
Ата. Жаңы ача келүү эшикти көргөндө мактабады. Эми сүрөттүү дубалды көрүп ачуу чакырды. Ошондо менде эмне күнөө бар? Бул чал өзү. Жүрү баралы. Кеттик. Ата, сиздин мунуңуз Кемпир, үйүбүздөгү сүрөттүү дубал мураш жайга алып барылыптыр. Мыңдүрдүн жасап жүргөн ишин көрбөйсүңбү? Ал азыр мурунку билбеген уул эмес, эстүү азамат болду. Канча 100 000 юанга көз кызартпаптыр. Анын үстүнө ачакейлүү эшикти чынында сону салдырыптыр. Элдин баары тектүү атанын урпагы ата жолун улантууда тектүүдөн тектүү төрөлөт деп жатышат. Бул Жубарымбек чыгылып сүрүнүп, адашып жүрүп, азыр багды арып туруштап алды. Айтмакчы, сага да бир сүйүнчү кабар жеткизейин. Багызы күткөн кызына үйлөнмөк болду. Бул бала Мыңдүрдөн мурун үйлөнмөк болду окшойт. Мага белгилүү. Мыңдүр баш курамайынча сенин да арбагың ыраазы болбойт. Бирок бул Жубарымбек жалгыз башы сокоюп жүрөт. Кана, киргиле. Мен жабайын. Кана, отуруңуз. Сүргү, эмнеге адамды ача келен десиң? Кана, отуруңуз. Мали. Мали. Шарап алып келчи. Сүргү экөөбүз дагы бир аз ичели. Кана, дагы чебизбе? Эй, Сүргү. 40ка келгенде башыңды араң урдуң. Чынында оңой эмес. Экөөбүз бирдей болдук. Мына мындай бир сөз бар эмеспи? Жүгүргөн албайт, буйрган алат деген. Мына сөзүңүз кызык экен. Ага. Эсимде калганы сиз 17 жашыңыздан баштап сезимге буйргансыз. Кандайча мындай кылдыңыз? Мунуңуз туура эмес. Эй, Мали, шарап алып келчи. Ага. Бир бөтөлкө гана ичиңиз. Эми ичсеңиз мас болуп каласыз. Мали, бул эмне дегениң? Мас болсо эмне болуптур? Кете албаса бул жерге конуп калат. Кана Сүргү. Мен иче берейин. Ага. Чыныңызды айтыңызчы. Азыркыга чейин баш курбадыңызбы? Лиңзини али унута албай жүрөсүзбү? Аны кайдан билдиң? Ойбой, сиз канча ойлогонуңуз менен ал унутуп калган. Эми башыңызды катыра бербей, аны унутуп коюңуз, макулбу? Сүргү. Аны унутуп койсом жакшы эле болмок дечи. Билесиңби? Илиңиз экөөбүздүн ишибизге ал жазыктуу эмес. Баары менден болду. Апа. Өткөн жылы Жой агай экөөңөрдү чуйфу калпарып ойнотуп келгенимди билемин. Ал кезде ал кишинин жагдайы жакшы эле. Кандайча ылдам эле көз жумулду. Түндөсү ооруп калды. Шаардык ооруканага алып барганча түш болду. Дарыгер бизге кечигип калыпсыңар. Колубуздан келбейт деди. Айзы өзүң ойлочу. Эгер Бейжинде болгон болсо, телефон менен эле чакырууга болот эле. Сен эми бул жерде турганыңды кой. Ошондой. Апа.
Бул жолу сизди Бейжиңге алып кетели деп келдик. Апа, биз менен бирге кетиңиз. Майзы, бул сөздү сага көп жолу айттым. Бүгүн дагы айтайын. Менин бул өмүрүмдө эң ишенимдүү адам сенсиң. Бул иш эсиме түшкөн сайын аябай кыйналамын. Meni erçip Beijing'e git. Çuаңзы. Апаңды алып кетүүгө кандай карайсың? Агай, апамдын көңүлүнөн чыкса болду. Менде башка ой жок. Болду. Ушундай болсун. Бул иште сенин айтканың эсеп эмес. Мен эч кайда барбаймын. Лаудунун көзү эми гана жумулду. Ушул жерде болом. Туура. Анда акыркы жумуштарын ыңгайлап болгондон кийин кетели. Таңзы. Жузы менин өз балам экенинде сөз жок. Бирок Чаңзы да менин боор этим. Сени менен болгону 2 жыл гана турдум. Бирок Лау менен Чаңзы экөө мага көп жыл шерик болду. Лау да мага оң кабагы менен карады. Бул жагынан сен анын ишине жетпейсиң. Экөөбүздүн бактыбыз ушунчалык гана болсун. Ал жер менин үйүм эмес.